Негизи эл артисти болуш керек болчу да, алыш керек болчу деп ойлойм. Ырчы Гүлсүн Бостонкулова Кыргыз Республикасынын ардактуу инсан наамы жана төш белгиси менен сыйланды. Ары карап ыйлап, бери карап күлүп турдум. Баары бир көңүлгө албай кое албайсың да. Чындыгында обидно болот. Наамдын кадыр бакы кетип калды. Ондон ашуун китептери жарык көрсө, 200дөй обондуу ырларын жаш эстрада ырчылары аткарып келет. Ал эми ырларынын элүүгө чукулун өзү аткарып чыккан. Кичүү кызы атасынын ырларына экинчи өмүр берип келет. Кечигип келген сыйлык ардактуу наам өз ээсин тапты. Мамат Ибраим Бостонкуловго кыргыз маданиятына эмгек сиңирген ишмер наамы ыйгарылды. Бул жөнүндө айтсам баягы мен чуркап мен алып бердим дегенден алысмын. Биринчиден Кудайдын колдоосу менен берилди. Экинчиден элибизден, жерибизден айланалы ошол эрибиз, биздин эл атама күйпөлөктөп, ар ким ар кандай баарына чоң ыраазычылык, элиме жалпы ыраазычылык билдиргим келет. Себеби дегенде ар кандай атама күйүп эмнеге бул ала элек? Мен эми атам ала элек деп айтып койсом, эмнеге кандай ала элек деп таң калгандар көп, учурлар көп болуп жүрдү. Анан эми баягы негизи башынан эле айта кетсем, атам канча жыл мурда документтин жылына, менин эсимде да, баягы жылына даярдайт, өтпөй калат. Бул документ жылына даярдалган документтер. Даярдалат, тияка барат, тияктан башка жака кетип калат, айтпай эле коеюн. Кыскасы каягына кетти, эмне болду? Кыскасы ошентип эч качан баягы эми болгон жок. Канча жылда документтер даярдап, негизи атам документацияга аябай жакшы. Андан кийин мындан 2 жыл мурда ушул августта бериле турган атам эмнегедир үмүттөндү. Мен ошентип ойлойм да, негизичи. Эми бунун баары Кудайдан албетте. Ошентип канча жыл, 2 жыл мурда ошол августта күттү окшойт деп ойлойм. Себебинде мен өзүм байкап калдым да. Анан сентябрда берилбей калды, деп атам кысталак деген сөз бар. Өзүнчө бирок бүт ичинен сактап ошондой характери бар эле да. Анан берилбей калып, ошо сентябрда атам жыгылды. Ошол мезгилде мен Бишкекте болчумун. Ошондон кийин аябай катуу тяжелый болуп болду. Азыр Кудайга чексиз шүгүр, Кудайдын жардамы менен азыр басып жакшы неме болуп калды. Эми документация боюнча баягы мен чуркадым дегенден алысмын. Ошол Министерство культурада иштеген Дүйнөбек байке көбүнчө бизге жардам көргөзүп, ошол жолду көргөзүп, тигин алып кел, буну алып кел дегенден ошолорду алып келип, негизи атам документтер баары эле даяр болчу, жылда даярдайт болчу атамчы. Анан ошондо баягы жылдарын неме кылып, баары бир баягы тияка документацияны түшүнөсүңөр да, ошондой топтоп бердик эле. Ошол эми эч болбосо да кечинен кеч болсо дагы берилди. Кудайга чексиз шүгүрчүлүк кылам. Ошо элиме ыраазычылык билдирем. Жалпы атам аябай сүйүндү, кубанды. Биз курортто Жалалатта атам менен апамды эс алдырганы бардык элек. 10 күн ошол жактан эс алып мынтип бөлтөйүп көрүп турсаңыздар керек, толуп кичине сонун болуп келдик дегендей. Ден соолукту чыңап, атам дагы таяк менен таянып жүрчү. Азыр таягын ыргытып, тыштап, өзүм басам деп кичине чыңалып калды. Анан наамды укканда да атама күч кубат болду да. Бул жерде элдер айтмакчы, наамга эле атамды эмне эле күйпөлүп деп, эмне эле күйүп, анан эмне үчүн наамга ушинтип ооруп калды, андай-мындай деп айтасың деген да көп сөздөр болуп атат мага. Мен бул жерде эмнени айткым келет? Ошол сөздөргө жооп, атам наам үчүн күйгөн неме мындай ошон үчүн ооруп же эметип калган жери жок. Просто бүт эле негизи эле жан дүйнө, искусственный адамдар жан дүйнөсү өтө назик келет. Анан бирдемке кыпкындай нерсе болуп жүрөгүнө кабыл алып, анан баары бир көңүлгө албай кое албайсың да. Атамдын ордуна деле башка бирөө өзүнүн эмеси. Мисалга алганда, азыркы атам
негизи эл артисти болуш керек болчу да, алыш керек болчу деп ойлоймун. Себеби дегенде эми эл үчүн уже атам эл артисти. А эми ушул жашта негизи эмгек сиңирген алган бул бир аз болсо дагы уят болсо керек деп ойлойм, но берди. Себеби дегенде эмнеге муну айткым келет? Наамдын кадыр баркы кетип калды. Азыр эми кечеги эле атамдын окуучулары алгандан кийин чындыгында обидно болот да, мындай эме болот. Ал мага дагы мен баягы күйбөйм, просто баягы атамды карап алып мага аябай өкүнүчтүү болуп атамды карап. Анан ошол наамды бергенде да атамды карап ары карап, ыйлап бери карап күлүп турдум. Себеби дегенде ушуну оорубаган мезгилде берсе канакей депчи. Себеби дегенде оорубай сонун болуп баягындай ырдап эмеп турса, кичине сүйүнүч, кубаныч дагы жакшы болот эле деп айткым келди. Бирок канткен күндө дагы бул Кудайдын берген немеси. Атам самое главное оорубасын, ушинтип мындан да жакшы болуп кетсин. Ошол ыраазыбыз абдан. Эми буюрса эл артисин күтөбүз. Куттуктагандарбы? Куттуктагандар, андан кийин ушу атаңыздын ооруп калды деген уккандан кийин дагы бул эми жөнөкөй адам эмес, белгилүү адам, эмгеги сиңген абалын сурап келгендер. Өзгөчө ушул министерство тараптан Жок, атамды ооруп калды деп бир да келишкен жок негизи. Келген жок. Эми өзүбүз атам ооруганда билесиздер, азыр кандай больницага жаткырганы бир 3 айдар, бир 4 ай, 5 айда эмеге жаткырып турабыз, больницага, частныйга, клиникаларга жаткырып турабыз. Азыр ошол жакында да операция болуш керек, ошого да дайынданып атабыз. Көзүнөн көзү азыр жакшы көрбөй, анан эч кандай мындай азырынча жардам келген жок. Азыр 2 жыл болду. Анан эми может сиздер чыгарганда келип калаттыр. Бирок ошол баягы күйөрман баары бир күйөрман болуп калат эмеспи? Баары бир күйөрмандары издеп атса керек. Айда. Баягы мен көбүнчө интернет блогторго чыгарып өтүп калган. Агай ошол чочуп жазып калышат. Агай көрүнбөй калды эле, ооруп калды деп көп баягы өздөрүнүн оюн, комментарийлерин жазышат, жакшы болуп калсын мындай депчи. Ошондон улам билип, көрмандар атамды билип калышты. Интернеттен чыгарган сайын. Ошо шыпаат тилеп, Кудайдан үмүт тилеп, дуа кылып отурушат бардыгы. Сөздөрүнө. Мен бардык жерде эле бардык немеге эле айтып келем, негизичи ошол сөзүмдү кайталайм, себеби дегенде кайталабаска болбойт дегендей. 2 багытта ырдайм. Биринчи багыт бул атамдын ырлары. Бул улуу муундарга атам ырлары оор, бул өмүр бою көп эмеге сактала турган оондор. Ошо улуу муундарга атам ырларын мен ырдайм. Тагдырга кусалык дагы атамдын көмүскөдө ырдалбай жаткан ырлары толтура 200дөн ашык ырлары бар, оондору бар. Экинчи багыт бул жаштарга. Жаштарды албетте унутпаш керек дегенде, атамды сөйдөгөндө жеңилирээк жазыңызчы, жаштарга эмесе аракет кылып көрдү оор электечи. Анан болбойт экен кызым, менден чыкпайт экен деп болбой койду. Жеңилир менден чыкпайт экен деп жазбай койду. Ошондон жаштарга ылайыктуу ырларды башка композиторлордон алам. Ошол азыркы негизги менин максатым атамдын ошол көмүскөдө жаткан ырларды элге алып чыгуу, элге тартуулоо да жакшы эмеде. Ошол буюрса азыр бир аз тынуугу болуп калды, бардыгында эле могу пандемия, могу элдеттин айынан эми баарды жакшы болуп, Кудай буюрса бизден ары жок болсун ошол жаман илдет. Буюрса баары жакшы болот. Биз жеңдик деген ойдомун. Буюрса эми кайра иштеше баштайбыз. Жаңылар менен иштешебиз. Буюрса жаңы клиптер дегендей. Эл күтүп калды, токтоп калдык баардыгыбыз эле негизичи. Эми буюрса баарыбыз жаңылана баштадык.
Кичинекейимде мен чындыгында баягы атамдан мага өтүптүр негизичи. Кичинекейимден баштап ырдай баштагам, 5 жашымда эле эсимде. Курчагымды жоготтум деген ыры бар болчу. Ошол ырдатып, негизи эле үйдө баягы чыгармачыл инсандардын бардыгынын эле үйүнө баягы конок басат дегендей, бүт чыгармачылык эжекелер агайлар келчү, үйдө шерине күнүгө эле коноктошчу. Ошол мезгилдерде мени тургузуп алып эле уктаткан жеримден да тургузуп ырдатышчу. Курчагымды жоготтум депчи, кээде бири күлкүлүү окуя. Ырдаткан жеринен проигрышка келгенде турган боюнча уктап калыптырмын да ошол жерден анан аябай каткырып күлүшүп бардыгы алып барып жаткырып коюшкан. Анан ошол баягы кичинекейибизден эле үйдө фортепиано, бүт эми баягы музыкалык аспаптардын баары үйдө болуп, үйдөн чертип, баягы коноктор келгенде чертип, үйдө ошо музыкалык чөйрөдө чоңойдук да негизи.